Саламатсыздар бе, урматты окуучу достор. Сиздер менен бүгүн мен Нуржамал Алибаева болмокчумун. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн 6-классынын кыргыз тилинин 4-чейрегинин 1-2 сабагын өтөбүз. Анда сабактын темасы менен таанышып алсак. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы сүйлөмдүн баш мүчөлөрү. Сабактын максаты менен таанышабыз. Сүйлөмдүн баш мүчөлөрү боюнча маалымат ала аласыңар. Сүйлөмдүн баш мүчөлөрүнө мүнөздүү белгилерди үйрөнөбүз. Бири-бирибиздин оюбузду сыйлоого тарбияланабыз. Анда эсибизге салып өтөлү. Деги эле сүйлөм деген эмне? Сүйлөмдүн эрежесин эсиңерге салгылачы балдар. Бүткөн бир айрым ойду билдирген сөз же сөздөрдүн тизмеги бул сүйлөм деп аталат экен. Демек, жаз келди, эшикте аба ырайы жылуу болуп турат деген бир нече сөздөр бир ойду билдирип сүйлөмдү түзөт. Сүйлөмдөрдү майда бөлүктөргө бөлүп ажыратып, аларды грамматикалык мааниде кандай байланышканын силер менен азыр анализдеп көрөбүз. Сүйлөм тутумунда анын грамматикалык өзөгүн түзүп, сүйлөмдө синтаксистик милдет аткарып, кандайдыр бир суроого жооп берип, бири-бири менен өтө тыгыз байланыштагы сөздөр бул сүйлөм мүчөлөрү деп аталат. Сүйлөмдөр баш жана айкындоочу мүчөлөрдөн турат. Сүйлөмдүн негизги өзөгүн түзүп, анын башка мүчөлөрүн грамматикалык жактан өзүнө баш ийдирип турган мүчөлөр сүйлөмдүн баш мүчөлөрү деп аталат. Демек, бүгүнкү биздин темабыз. Сүйлөмдүн баш мүчөлөрү бул ээ менен баяндоочу. Сүйлөмдүн ээси ким эмне, кимдер эмнелер деген суроого жооп берет. Ал эми баяндоочу эмне кылып жатат, эмне кылды, эмне кылат деген суроолорго жооп берет. Анда эрежелери менен таанышып алалы. Ээ атоош жөндөмөнүн суроосуна жооп берет жана ойдун негизин билдирет. Сөз түркүмдөрүнөн зат атоош сөздөрдөн турат. Баяндоочу дайыма ээ менен байланышып, анын кыймыл аракетин билдирет. Сөз түркүмдөрүнөн этиш сөздөрдөн турат. Адатта сүйлөмдүн аягынан баяндоочту кезиктирет экенбиз. Ээ менен баяндоочу мааниси жана жак, чак, сан боюнча өз ара байланышып сүйлөмдү уюштурат. Демек, эреже менен таанышып алдык. Сүйлөм мүчөлөрү аткарган милдетине карай баш мүчөлөр, ээ баяндоочу жана айкындоочу мүчөлөр аныктоочу, толуктоочу, бышыктоочу болуп эки топко бөлүнүшөт. Биз азыр силер менен сүйлөмдүн баш мүчөлөрүн түшүнүп, ага мисалдарды түзүү менен талдап алалы. Ээ бул сүйлөмдүн баш мүчөсү. Ким эмне, кимдер эмнелер деген атоош жөндөмөрүн суроолоруна жооп берет жана ойдун негизин билдирет. Эми ушул сүйлөмдөргө суроо берүү аркылуу сүйлөмдүн ээсин таап алабыз. Асманда булут калгыт. Эмне булут? Демек, эрежени далилдеп алабыз. Атоош жөндөмөсүн суроосуна жооп берет дейт. Бул жерде булут деген атоош жөндөмөдө туруп калды. Эми ойдун негизин билдирет деген эмне? Анда булут деген сөздү алып таштап, сүйлөмдү окуп көрөбүз. Асманда калгыт. Көрдүңөрбү балдар? Ой эмне жөнүндө болуп жаткандыгы бизге белгисиз болуп калды. Ошон үчүн булут деген сөздү коюп кайра окуйбуз. Асманда булут калгыт. Бул жерде ой булут жөнүндө болгондугу далилденип турат. Биз ушинтип эреженин далилдеп алсак болот. Кийинки сүйлөм. Акыл байлыкка карабайт. Эмне акыл бул сүйлөмдүн ээси? Мен атайын бул сөзү кызыл менен белгилеп койдум. Эми ушундай эле жол менен биз баяндоочунун эрежесин да далилдеп көрөлү. Айша келди. Мында суроо берүү аркылуу баяндоочту таап алабыз. Эмне кылды? Келди бул сөз түркүмдөрүнөн этиш сөздөн турат. Келди бул баяндоочу. Ээ менен байланышып турат, ээнин кыймыл аракетин билдирди. Сүйлөмдүн аягында келди. Демек, ээ менен баяндоочу боюнча биз маалымат алдык. Кийинки сүйлөм. Жамгыр жаады. Эмне кылды? Жаады.
bu баяндоочу. Балдар, дайыма эсиңерде болсун. Биз баяндоочуго суроо берүү аркылуу гана ээни таап алабыз. Ээнин суроосу дайыма атооч жөндөмбөсүндө турат. Себеби стилистик тилге байланыштуу сүйлөмдүн ээси көмүскөдө да калган сүйлөмдөр кездешет. Ошон үчүн биринчи баяндоочуго суроо берүү аркылуу ээни таап алабыз. Андан кийин балдар биз силер менен сүйлөмдүн ээси менен баяндоочу маани жана жак, чак, сан боюнча өз ара байланыштырат деп сүйлөмдөрдү уюштурат деп эрежеде окудук. Мисалы бул жерде мен окудум деген сүйлөмдү алчу болсок, бул жак боюнча эрешип жатат. Мен бул биринчи жак сүйлөмдүн ээси. Келдим. Бул окудум, окудум бул баяндоочу, бул да биринчи жакта турат. Чак боюнча эрешүүсү мен окудум, бул өткөн чак. Сан боюнча эрешүү бул сүйлөмдүн ээси да баяндоочуда жекелик сан мен окудум ойдун негизин билдирди. Демек, ээ менен баяндоочу бул чак, жак, сан боюнча өз ара байланышып сүйлөмдү уюштурат. Сүйлөмдүн ээси дайыма жазуу түрүндө талдоо жүргүзгөнүбүздө ээнин астын бир сызык менен сызабыз, баяндоочунун асты эки сызык менен сызылат. Бул сүрөттө биз кимди көрөбүз? Бала асты бир сызык менен сызылат. Бул сүрөттө эмне кылып жатат кыз? Ырдап жатат. Демек, бул сүйлөмдүн баяндоочу эки сызык менен сызылат. Эми балдар, окуу китебиңердин 132 бетиндеги 3-чү көнүгүүгө көңүл бурсаңар. Бул көнүгүүдөн мен 3 сүйлөмдү алдым. Ушул 3 сүйлөмдү биз азыр талдап көрөлү. Бай көпөс анын темир товарларын сактап коймок болот. Эмне кылат сактап коймок болот? Бул сүйлөмдүн баяндоочу ким сактап коймок болот? Бай көпөс бул сүйлөмдүн ээси. Ушул жерде дагы бир маалыматты силерге айтып өтөйүн балдар. Сүйлөмдүн ээси жана баяндоочу түзүлүшүнө карай жөнөкөй жана татаал болуп бөлүнөт. Бир гана сөздөн туруп ким эмне, кимдер эмнелер деген суроого жооп берсе бул жөнөкөй ээ. Ал эми эки жаандан ашык сөздөн туруп бир гана суроого жооп берсе ал татаал ээ деп айтылат. Ушундай эле бир гана сөздөн туруп эмне кылды, эмне кылып жатат, эмне кылат деген суроолорго жооп берсе бул жөнөкөй баяндоочу. Ал эми эки жаандан ашык сөздөн туруп бир гана суроого жооп берсе бул татаал баяндоочу деп айтылат. Кийинки сүйлөмдү окуйлу. Кедей көпө сапардан кайтып келет. Эмне кылат? Кайтып келет. Бул татаал баяндоочу. Ким кайтып келет? Кедей көпөс. Кедей көпөс бул татаал ээ экен. Андан кийинки сүйлөм. Ал жерде чычкандар аябай көп толуп кетиптир. Эмне болуптур? Толуп кетиптир бул татаал баяндоочу. Кимдер толуп кетиптир? Же эмнелер толуп кетиптир? Бул чычкандар сүйлөмдүн ээси болду. Эми балдар карап көргүлө. Ушул эле сүйлөмдөрдөн биз сүйлөмдүн ээсин алып таштап, сүйлөмдү окуп көрөлү. Анын темир товарларын сактап коймок болот. Силер эмне түшүндүңөр балдар? Экранда жакшы карап көргүлө. Көрдүңөрбү? Эмне жөнүндө айтылганы жана бул жерде ой чаташып кетти. Сүйлөмдүн ээсин кайра ордуна коюп окуйбуз. Бай көпөс анын темир товарларын сактап коймок болот. Бул жерде сүйлөмдүн ээси бул негизги ойду билдирет дегени, ошол сүйлөм эмне жөнүндө, ким жөнүндө болуп жаткандыгы аныкталып жатат. Демек, сүйлөмдүн ээси бул ошол сүйлөмдүн негизги ою, сүйлөмдөгү алган орду деген маанини түшүндүрөт. Ушул көнүгүүнү балдар дептериңерге жазып, сүйлөмдүн ээсин жана баяндоочунун астын сызып коесуңар. Бүгүн силер менен биз балдар ээ менен баяндоочту эмне үчүн баш мүчөлөр дейбиз? Ээ деп кандай сөздөрдү айтабыз? Ага кандай суроолор берилет?
Элин билдетин кайсы сөз түркүмдөрү аткарат? Баяндоош деген эмне? Ага кандай суроолор берилет? Баяндоочунун билдетин кайсы сөз түркүмдөрү аткарат деп буларга токтолуп өттүк. Ушул эле суроолорго силер мисал келтирип, ошол мисалдарды талдай алсаңар, демек бүгүнкү сабакты силер түшүнгөн болосуңар. Андай эмесе мен силерге дагы бир тапшырма бергим келип турат. Бул сүрөттө кайсы улуттук оюн экен деген таап, ал тууралуу 10-15 сүйлөмгө чейинки текст түзгүлө. Тексттеги э менен баяндоочтун астын сызып койгула. Демек балдар, силерге мен 2 тапшырма бердим. Тапшырманы аткарабыз. Кийинки сабакта көрүшкөнчө сак саламатта болгула. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.